Кыргызстандын башка областтарынын аймагында, анын ичинде Талас областында жана Талас шаарында мындан ары унаа жолдоруна жүргөн мезгилде жөө жүргүнчүлөр атайын белгилер бар жайдан же жолчурактар кезек берген кезде гана өтө алышат. Учурда жөө жүргүнчүлөрдү көзөмөлдөө үчүн бүгүн Талас шаарында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын инспекторлору жана Талас шаарынын номер 9 мектебинин жаш тескөөчүлөрү менен биргеликте рейд уюштурулду. Мунун алкагында эреже бузгандарга айып пулдар салынат. Анткени мындан ары айдоочулар эле эмес, жөө жүргүнчүлөр да жол эрежесин бузгандыгы үчүн айып төлөмөй болууда. Алгач бүгүн мына ушул жөө жүрсөң да эреже бузба аттуу иш-чара Талас шаарында башталды. Бир нече адамдарга атайын белгилерге карабай жолду кесип өткөн жөө жүргүнчүлөргө биринчи ирет эскертүүлөр берилди. Эгерде дагы мындай жол эрежелерин буза турган болсо 247-биринин негизинде административдик протоколдор түзүлүп 500 сом айып пулдар салынат. Жолду кесип өткөнүңүзгө байланыштуу сизге атайын түшүндүрүү иштерин жүргүзөйүн деп келдик аслында. Негизи чесип калды. Силер берип асканда эле чесип калды. Негизи жөө жүргүнчү өзүнүн установлен жерден өткөзө 247-биринин менен административдик протокол түзүлөт. 500 сомдук айып салынат жөө жүргүнчүлөргө. Ошону билип алыңыз. Буякта мына жол кыймылын жаш тескөөчүлөр менен жолго бүгүнкү күндө биргеликте рейд өткөрөт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын инспекторлорунун айтымында мындай аракет унаа кырсыктарын азайтууга багытталып, жол эрежесин баары сактоого милдеттүү экенин билдирет. Себеби буга чейин көп учурда айдоочулар эле күнөөлүү болуп, эреже сактабаган жөө жүргүнчүлөр кырсыкка кириптир болуп калган жагдайлар арбын болуп келген. Пешеход, внимание дети аттуу рейдтер жүрүп жатат. Бул рейдтин эң негизги максаты жөө жүргүнчүлөргө негизи эле жол катышуучуларына жолдун катышуучуларына буларга профилактик иштерин күчөтүү да. Бүгүнкү күндө Жолчубек уулу Урмат орто мектебинин жол кыймылын жаш тескөөчүлөрү командасы менен ушундай иш чара уюштурганбыз. Бул иш чаранын негизги максаты жаш өспүрүмдөр арасында жол кырсыгын болтурбоо жана ошо профилактикалык иштерин күчөтүү. Бул пешеход рейди жуманын биринчи жана бешинчи күндөрү болуп турат ар дайым. Ошо бул баягы жол кырсыгы болуп атат. Анын арасында ушу жөө жүргүнчүлөрүн катышуусунда жол кырсыктары бар. Ошо жөө жүргүнчүлөрдүн катышуусунда жол кырсыгын болтурбоо, ошону азайтуу, ошолорго профилактика иштерин күчөтүү максатында бүгүнкү иш чараны өткөрүп атабыз. Жөө жүрсөң да эреже бузба аталышындагы рейдке Талас шаарындагы Жолчубек уулу Урмат атындагы номер 9 мектептин жол эрежелери боюнча жаш тескөөчүлөр дагы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын инспекторлоруна жардам берип, жол белгилерине маани бербей жолду туура эмес кесип өткөн жөө жүргүнчүлөргө түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Түшүндүрүү иштерине утурлай Талас шаарындагы номер 4 мектептин башталгыч класстын окуучуларына жолдон өтүүнүн шарттарын түшүндүрүп өтүштү. Биздин бул жакка келген максатыбыз биз ушундай кичинекей өспүрүм балдарга бул жол эрежесин бузбоо, мисалы үчүн жолдон өтүп баратканда дагы ошо туура өтүп ошо жол эрежесин сактагыла деп ошол максатта келгенбиз биз. Биз Талас шаарындагы Жолчубек уулу Урмат атындагы номер 9 орто мектебинин жол эрежеси боюнча жаш тескөөчүлөрүбүз. Биздин бул рейдке чыгып атканыбыздын максаты бул жаш өспүрүмдөрдү жол кырсыктарынын алдын алуу. Ошо туура өтүүнү, светофорду карап, пешеходдорду карап туура өтүү. Мисалы үчүн жолдо өтүп баратканда кээ бир адамдар пешеход менен өтпөй эле, мисалы үчүн ар кайсы жактан өтүп кетип атат. Ошолорго үйрөтүп, мындай туура багытты көрсөтүп атабыз. Биздин максат жол эрежесин алдын алуу, кырсыктарды алдын алуу. Адистердин айтымында өнүккөн өлкөлөрдө айдоочуларга кош эле жүргүнчүлөргө да эреже бузган учурда айып пулдар салынып, чара көрүлөт. Ошондуктан эли көп, жолдору чоң шаарларда дагы унаа тыгындары көп болсо дагы кырсыктар мынчалык көп катталбайт. Бирок шаарларыбыз өтө чоң болбосо да эреже сакталбагандыктан өзгөчө калаа жерлеринде жол кырсыктарынын кесепеттери көп. Андан айыпты калгандардын саны өсүп жатканы өкүнүчтүү. Бул аракет ишке ашып калса майнап чыгар деген үмүт бар. Нурлан Сооурбеков, Ринат Иманкулов, репортер 3 канал Талас шаары.